Ассалому алейкум, достор! Сиздер менен Барпы Гиссар ютуб баракчасы. Достор, сиздерге сатууга чыгып жаткан таза кандуу гисар породасындагы уруктук кочкор тууралуу кыскача маалымат бере кетмекчибиз. Маалыматты аягына дейин угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңыздар болот. Достор, бул кочкордун боюн дагы өлчөп көрдүк. Видеону толук көрсөңүздөр болот. Поделиться кылып, башка достор менен да бөлүшүп кетебиз. Достор, бул кочкордун тишин дагы көргөзө кеттик. Төрт тиш. Мына ушундай болгон жакшы уруктук кочкор. Эгерде бул кочкор сиздерге жаккан болсо, шашылыңыздар. Бул агабыздын телефон номерине экранга калтырып кетебиз, байланышып сатып алсаңыздар болот. Достор, бул кочкордун линиясы Жалал Абадта Тайлак агабыздын линиясынан экен. Мына ушундай болгон жакшы кочкор. Достор, бул кочкордун адреси Жалал Абад облусу, Сузак району, Жиде айылында турат. Акчасы 120 000, аз маз кеми бар дейт. Кыргызстан любой жагына доставка уюштуруп берет экен. Жүнүн да көрүп жатсаңыздар керек, аябай таза, узун. Мына ушундай болгон жакшы кочкор экен, сөөккө дагы жообун экен. Эгерде бул кочкор жаккан болсо, шашылыңыздар. Эгерде реклама кызматы керек болсо, жогору жагына өзүбүздүн телефон номерди коюп кетебиз, ошол жактан байланышка чыксаңыздар болот. Достор, эгерде биздин каналды биринчилерден болуп көрүп жатсаңыздар, лайк баскан жана бизге катталганды унутпаңыздар. Достор менен поделиться кылып бөлүшүп турабыз. Буюрса, биздин канал 23 300гө жетти. Буюрса, биздин канал сиздердин кызматыңыздарда десек болот. Лайкты аябай баса бериңиздер.